Райкан Шукурбеков, эне тилим. Окуган: Эл аралык Кувейт университетинин педагогика факультетинин үчүнчү курсунун студенти Абдимомун кызы Жазгүл. Кымбаттан кыналышып бүткөн тилим, кылымдан азиз энем күткөн тилим, төрөлүп, бул дүйнөгө көз ачканда жаралып, жаным менен бүткөн тилим, сүйүктүү, татынакай, сулуу тилим, мээримдүү, жүрөгүмө жылуу тилим, ширелген жакут менен көркү чексиз, тамшанткан, такылдаткан балдан ширин. Тилине кулдук кылам, энем, атам, кечиргин, мен тарапта болсо катам. Сен сүйгөн, сен сүйлөгөн ушул тилде кубулжуп, безеп ырдап келе жатам. Бул тилдин кылдат, кымбат сырын ачам, канымды сыя кылып китеп жазам. Таң эрте тил өмүрү бүтөт десе, күн менен уккан кечте кошо батам.